иттин жакшылыгы чех жомогу бир ууру байдын үйүнүн жанынан өтіп баратып терезесінен үйдүн ичиндеги эмеректерди көрөт дубалда илинген портреттер столдогу идиштерди баамдаган соң бұл үйдөн қапты толтырып бір нәрселерді уурдап шықса бұл отырғандығына көзі жетті. ууру бір нече күн байқо жүргізіп, қай убакта үйдө эч болбайды, болбойт канча киши жашайт баарын байкап Бір ғана гана чоң мәселе үйдің абдан чоң ити бар эле өзгөчө курч тайман тайманбас көзі, чоочундарга абдан сүрдүү көрүнчү а дагы тажрыйбалуу мындай иттердин далайын көргөн неме экен ал эки сындырым нанды сорпосына салып анын ичине қалбаса коюп итке бермекчи болот панарын жагып үйдү көздөй жөнөйт ит аны көрүп ырылдай баштайт эй ә, ай ә, кел көрчү көр, көр, ә, мен сага эмне алып келдим деп баягы даярдаган нанын берет ит уурулар эмне мынча келесо болушат деп ойлойт а ә, мени бир сындырым нан менен алдагың келеби түн бир окумда чоочун бирөө нан берип жатса ою түз та. ит арылдап ууруга асылат итке таланған ұры араңдан зорго качып құтылат. ошондон кийин ұры тақыр ити бар үйлөргө жолобой калыптыр